أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Урматтуу менин бир туугандарым, сиздер менен биздин бүгүнкү күндөгү көйгөйлүү бир маселе жөнүндө сүйлөшкүм келди сиздер менен. Ал көйгөйлүү маселенен мурда Куранда айтылган бир эки аятты айтып туруп сөзүмдү баштасам. Аллах Таала Курани Каримде айтат: «Ла икраха фид-дин». Биздин динде мажбурлоо жок, эч ким эч кимди мажбурлай албайт. Бул биринчи маселе. Экинчи маселе, Аллах Таала Куранда айтат: «Ла юкаллифуллаху нафсан илля вусахаа». Аллах Таала өз пендесин күчү жетпеген нерсеге буйрубайт дейт, күчү жетпеген нерсеге буйрубайт дейт. Демек, биз күчүбүз жеткен нерсени аткарышыбыз керек, күчүбүз жетпеген нерседен Кудай Таалам бизди сурабайт. Ушул эле маселеде бүгүнкү күндөгү бир көйгөй мына кыркылык, жылдык деген маселе. Мага бир суроо келиптир, ошол суроодон кийин ушул нерсени мен айтууну туура көрдүм. «Молдеке, – дейт, – ошо жолдошум өткөн, кыркын өткөрдүк, – дейт, – эми жылдыгы келип калды. Жылдыгын өткөргөнгө чейин баарын өткөрөр үйдө эч нерсебиз калган жок, баарын саттык, – дейт. – Кыздарым мектепте окуйт, – дейт, – башка, – дейт. Кээ бирлер дагы сурап атат, балам Россияда, – дейт. – Карызга алып туруп өткөрсөк болобу жылдыкты, кийин акырындык менен төлөп берет элек да», – деген сөздөрдү айтып жатат да. Эми, туугандар, ошол жаш балдар калган болсо өлүктүн, алар жетим болуп эсептелет. Өлгөн кишинин артынан калган жаш балдары, уул болобу, кыз болобу, бул 16 жашка чейин болсо, жетим болуп эсептелет. Ал эми бизде шариятыбызда кимде ким жетимдин акысын жесе, кыяматта ичинде чок болуп күйөт дейт. Мисалы, кээ бир мына бизде туугандар бар, ошолор келип туруп: «Жок, өткөрүш керек, өткөрүш керек», – деп эле кыстай берет. Анда өткөр өзүң ошону, өзүң өткөрүп бер. Ошо акчаң болсо, өзүң акчасын баарын төлөп өткөрүп бер. Өзү өткөрбөйт, өткөрүш керек деп эле ошону кыстай берет да, ошол туура эмес. Анан, туугандар, мен угуп жаткандар, эгерде ушундай бир кайгы, бир жамандык болгон болсо, сиз өткөрбөй эле коюңуз. Жылдык парз эмес, жетилик, кыркылыкты өткөрүү парз эмес. Жаназа окуу парз, намаз окуу парз. Парз нерсе калып туруп эле ушуга окшогон нерсе менен алектенип калдык да. Эгерде мен жасабайм, мен өзүм жесир болсом, мен балдарымды багышым керек, мен өткөрбөйм деп айтыңыздар ачык эле. Сиз өткөрбөсөңүз, бирөө келип өткөрүп бере албайт, өткөрбөйт дагы. Алар өткөрүшүң керек деп эле келип туруп кыстай берет, бирок өздөрү эч качан өткөрбөйт. Сиз өткөрсөңүз, келет дагы жеп жеп кетип калат, балдарыңыз ачка калат. Ушундай бир кыйналган адамдар үчүн мен бул нерсени айтып жатам. Анткени тойго адам даярданат экен, туугандар, тойго даярдык көрөт бир жыл, 2 жыл. Өлүм кокус келет, кокустукта биз жардам беришибиз керек болду. Ал жерде кыркылыгы, жылдыгы деп туруп келип жеп кетип калмай деген нерсе жок. Ал жерде ал кыйналып, кысталып туруп, эптеп бирдемке кылып, Россияда иштеп, карызга өткөрсө, анын сообу деле жок, келген адамдарга күнөө болот ошону жей турган болсо. Ошондуктан, туугандар, жылдык парз эмес, кыркылык өткөрүү парз эмес, жаназа намаз парз. Жаназага келдиңиздерби, болду, ошол жетет. Кыркылыкка келишим керек эле, жылдыгыга деп туруп андай нерсе жок. 3 күн кайгы күтүш керек болду. 3 күндөн кийин келип туруп, куран окуп, башка кылып, аны бизде капа кылабыз го, ошол негизи туура эмес. Жаназа парз, ошого келип катышып коелу, болду. Андан кийин жардам берели мүмкүн болушунча. Анан бир жылдан кийин жылдыгы качан, кыркы качан, качан келип туруп жеп кетебиз дегендей эле суроо бул. Ошондуктан, туугандар, дагы бир жолу эскертемин: эгер ошондой жамандык болгон болсо, мен өткөрбөймүн, жетимдерди багамын деп коюңуздар, болду. Сиз өткөрбөсөңүз, бирөө келип өткөрбөйт, аны өткөрүп бере албайт. Алар мажбурлаганга эле уста болуп калган биздикилер, өткөрөсүң, өткөр деп. Керек болсо, өткөн эркек болсо, ошонун бир туугандары дагы ошол өткөрбөйт. Өткөрсө дагы эмне, ошол жесир аялдын мойнуна милдет, карыз болуп калат да ошол. Туугандар, ошону бир айтып коеюн деп чечтим. Алла ыраазы болсун.